Жакшы эле иштепсиңер. Бактыгүл эже, кандайсыз? Жакшы эс алып турдуңузбу? Эме, Бактыгүл эже, ушуну Ютубка чыгарып койсоңуз. Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу Октябрьский айыл өкмөтү. Мынакей, адам ушундай очередь. Мына, 3 күндөн бери келгем бир документ, справка алам деп, вообще очередь жетпейт. Мынакей, адамдар. Эртең менен саат 8де келдим, 8:30да башталыш керек го иш, беймарал 9да ачышат экен. Мына, бир адамды бир саат, жарым саат карашат. Кечээден бери очередь жетпейт. Мынакей, адамдар көп. Мына, баягы эле, мынакей, караң. Вообще эле баягы эле элди кыйнамай да, баягы эле эл, баягы эле эл да. Караң, канча күндөн бери. Ана таң ата электе келип, дагы очередь жетпей, бир күн кечке очередь жетпей кеткендер бар экен. Ушуну Ютубка чыгарып коюңуз. Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу Октябрьский айыл өкмөтү. Мынакей,.